Сулпактын эле оң каптал жагында анда детский бир дүкөнү бар. Ушул жакка кирип бир сыйрак сиздерге кыскача бир маалымат берип кетейин. Аябай көп. Көрүп атасыздар, аябай чоң дүкөн экен. Жаш балдарга ар түрдүү оюнчуктар бар экен. Аябай көп, түрлөрү көп. Бул жакта дагы анда детский кроваттар. Кровать фея 1100, артикул номерлери, мындай техникалык характеристикалары. Басы 13 000 сом экен почти. Ушундай кете берет экен кроваттар. Ол овальный кровать 8900 сом экен. Бул болсо 9550 сом. Могу көрсөк, кровать фея акцияда экен. Басы 6878 сом. Мына под мебель экен кроваттар. Бунун басы 11764 сом. Акция менен бул дагы өзүнүн баасы 16806 сом келди. Мынандай стульчик для кормления. Мынандайлар акция менен экен, бул дагы баасы 5678 сом. Ар биринин баасы өзүнчө бөлөк болуп кетет. Мисалы үчүн мына кичине арзанырагы 1750 сом экен. Мынандай манеж бар экен. Балдар ойнойчу жай, мынандай шариктер менен кичинекей бөбөктөр үчүн. Баалары 3800 сомдон болот экен. Анан андай дагы стульчикке көңүл бурсак, таза италияныкы экен. Чикко фирмасы. Характеристикалары баасы 16900. Ушунун эле мынандай люлька кровати 19500. Характеристикалары. Жана эң кызыктуу могу жерде дагы оюнчуктар турат. Балдарга скейттер бар экен. Анда кичинекей машиналар. Баасы 3358 сом. Дом болуп кетет экен. 3900 болуп кетет экен булардын баасы. Анан Bentley, Gelenwagen окшойт. Баасы 26880 сом. Mercedes M-класс баасы 30 000 экен. Велосипедтердин түрлөрү көп. Велосипед, самокат. Мен айрымдарын эле токтоло кетейин. Самокаттар 2936 сом. Велосипедтер 3500 сомдон башталып, мына ортодогу катарлар 5120 сомдон экен. Пекинден чыккан. Пекинден. Бул велосипедтер болсо, чоңдору 17 000, 21 000 сомдон о чейин, анан башталышы, могу кичинекейлери 9258 сом. Но велосипед. Анан бул жакта дагы чоңдору бар экен. Түстүү
велосипедке көңіл бұрсақ 10.311 сом башталады екен. Ушинтип туруп барган сайын велосипед чоңойгон сайын ичине баалары кымбаттап кете берет экен. Булар мисалы үчүн эң чоңу 10.896 сом. Жакшы. Бул велосипед болсо 22.034 сом. Сары велосипед. Дисковый тормоздар. Алдында да аркасында дагы спортивный жети переключатель скорости режимде которулат. Анан коляскалар чоңдорго кызык болсо керек бул. Коляскалар коляска Куби деген 20.800 сом. Сырткы дизайнын көрүп алыңыздар. Бул жакта ошол кымбат баалуу коляскалар экен. Куби фирмасына. Ар түсүнө формасына жараша бөлүнүп кетет экен. Дагы бир ода кымбатыраак коляскалардын бири экен. Бул колясканын аты алышы Инглесина акция менен экен. Өзү 38.167 келди. Мурдагы баасы азыр акция баасы менен 24.993 сом. Неге кымбат экенин көрүп коелучу бир. Материалдары жакшы, жумшак. Калың ремендери дагы. Дизайны дагы мындай жакшы. Фирменный коляскалар болгон үчүн. Бул кайсы жактыкы производство? Итальянку. Итальянский коляскалар экен. Жакшы. Булар эми өзүнүн сапаты менен айырмаланып турат. Дагы арзаныраак коляскалар. Ушулар окшойт, арзан коляскалар. Булар деле Италия окшойт, Булар Украина. Украинабы? Украина. Булар дагы акция менен экен. Акция канчага чейин уланат? Точно билбейбиз. Пока акция бар силерде. Акция бар экен. Ушул видеону киргизген убактардан баштап келип алып кете берсеңиздер боло берет. Баасы, мисалы үчүн мына коляскалардын баасы 7.953 сом экен. Бул кайсы жактыкы? Бул да Украина. Украина экен. Бул кайсы Карелла фирмасы экен да? Карелла фирмасы. Булар да акция менен бааларын көрүп атасыздар. Дагы ушул жакта кызыктуу мында ходуноктор булар. Ходунок отургучтар, стульчиктер. Мисалы үчүн палатка окшойт, ушуну чарпыгын. Ал ушундай болот экен да. Жакшы. Буга да кармап алып ойнойбу бала? Жатып алып ойнойт экен да. Аябай жакшы сонун. Мындай ташбака формасында экен. Мындай. Не болот бул коляска? Шезлонг деп болот экен. Шезлонг бир жашка. Батарейка менен да иштейт. Аябай жакшы. Себеби шуга жаткырып коюп туруп баланы терметпей эле өзү эле термелте берет. Өзүңүздөр термеле болот. Вибрация болот. Турганда вибрация болуп турат, ушундай кымылдап турат. Вибрация болуп. Мындай баланы алаксыз түшүн да. Жакшы.
Жакшы, вибрация болот экен, термелпейт экен. Монда ходуноктор бар экен. Ушунун баасы канча болду экен бу? Көрүп коелучу. 3896 сом. Анан монда ходуноктор 2504 сом. Неси? Россияныкы, а? Чико итальян. Россияныкы экен ходуноктор. Кайсы Чико? Чико. Мочико, Италия, Италия. таза италияныкы экен, а? Сразу эле билинип турат. Кармалганда эле пластикасы аябай калың, катуу. Запасный защиталар бар. Защиталар бар дейт. Бул жагы асты резина экен, жакшы чындап эле. Баасы 8900 сом экен.